Ленин райондук прокуратурасынын маалыматында мыйзамсыз берилип кеткен жерлер ушул биз турган Масалиев көчөсүнүн түштүк тарабы. Бул жерде 2005-жылы Ленин райондук администрациясынын кызмат адамдары 10 тилкеге бөлүп жеке жактарга турак жай куруу үчүн берип салышкан. Бул жерди калктуу конуштар жалпы пайдалана турган жер болчу. Жекеменчикке өтүп кеткен жердин жалпы аянты 54 сотык. Жер участоктарынын көбү 16 жылдан бери колдон колго сатылып келген. Айрым жер тилкелерине турак жай түшүп, дубала тургузулуп, чатыры жабылып калганын көрүүгө болот. Ошо жактын тургундарынын кайрылуусунун негизинде Ленин райондук прокуратурасы тарабынан териштирүү иштери жүрүп, текшерүү иштери жүргүзүлгөн. Мыйзамга ылайык земли общего пользования в частной собственность не предоставляется, да? То есть берилбейт. Андан тышкары дагы прокуратура тарабынан иликтенип туруп ушул токтом убагында токтом путем подделки колдуу жазоо менен берилип кеткен экен. Андан кийин тийиштүү экспертизалар да жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында башкы прокуратура бул 10 тилкеге бөлүнүп жеке жактарга берилген 54 сотук жер мамлекеттин балансына өткөрүлгөнүн кабарлады. Жердин жалпы суммасы 92 509 500 сомду түзөт. Жогорудагы жер тилкелерге берилген укук белгилөөчү жана укук күбөлөндүрүүчү документтерди жокко чыгаруу үчүн прокуратура тарабынан сотко тийиштүү доо арыздар киргизилип, короонун жыйынтыгы менен алар толук канааттандырылган. Бүгүнкү күндө мамлекеттин карамагына алынган 10 тилкеден башка дагы колдон колго өтүп келген 15 жер участогу бар. Учурда алар боюнча жер пайдалануу жана курулуш башкармалыгы тарабынан тийиштүү материалдар чогултулуп, доо арыз сотко берилгени турат. Акыркы жылдары Бишкектин жаңы конуштарындагы 7000ден ашык жер тилкеси боюнча инвентаризация жүргүзүлүп, натыйжада 4000ден ашык мыйзам бузуу аныкталган. Буга байланыштуу шаар бийлиги жарандардан жер үй сатып алууда тийиштүү документтерди тактап алууга чакырат. Айпери Самат кызы, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.